Акыр заман деген, кыямат күн деген бир жер астын үстүн болуп кетпейт, бирок ылгоо болуп өтөт. Ошондо ушу эски түшүнүктөгү адамдар дүйнөдө кыйрап атат. Эскичиликте калып калган, ошо түшүнө маани бербеген же ошол сезими менен изилденбеген адамдар ошол артта калып калып, мына техника менен өскөндөр, ошол кандайдыр бир диндерди пир тутуп алгандар, ошого башын уруп алгандар. Мисалга, эми теракт кылсаң, жаның ааламда бейишке барат экен же көрдө бейишке барабы алардын түшүнүгүндө. Мына ошондой бир эскичиликте калып калган жерлерде ошо кыямат күн болуп атат, ылгоо болуп атат мына азыркы бүгүнкү күндө. Же болбосо ушул адамзат менен ааламдын бир эсептешүү мезгили жүрүп атат. Ушу окуп да берсем болот, ошо так мындай ирээттеп жазгам. Эмне кылыш керек эми адамзат дегенде, бул жерде ошол Теңир менен адамзаттын ортосунда бир ыйман ылгоо мезгили болуп атат деп берилет. Мына Көкө Теңир 2000-жылдан баштап ак кара, улутуна, жынысына, жашына карабастан адамзатка улуу илим, мына кыргыздар аркылуу касиет, ыйык кудурет, кадимкидей эле ошо кудайдай бир кудурет, кудай сыяктуу керемет ыйгарып жатат. Ошол себептен ар бир адам өз касиетине ылайык ыйман, сыпат, жаңы жан дүйнө, кеңири түшүнүк, түбөлүк жол алып жашоого тийиш. Жаңы доордо инсан табигый мыйзамдын талабын такай аткаруу менен ар кандай кыйынчылыктан оңой кутулуп кете алат. Көкө Теңир буйругун түшүрдүбү? Эми ылгоосун баштады. Көкө Теңир адамдын эски тарыхына карабайт, анын касиетине, илимине, түшүнүгүнө, аракетине, сезим туюмуна, анан касиеттүү аалам кабарын кабылдоосуна карап, Теңирге тагдырын тапшырса, пендечилик көз карашты экинчи орунга койсо, ошол инсанга илим жана касиет берет. Азыр ар бир инсан эволюция мыйзамын акылы менен жетилип, сезим туюмунун баскычына келгендигин эске алып, алтын доордо жашоо үчүн жаңы заман мыйзамын өздөштүрүп түшүнөн, табигый кубулуштардан тарых агымын талдап, өтө этияттап бурулуш жасоо керек. Эмне кылыш керек эми азыр адам? Мына бүгүнкү күндө ошо кырсыктан, кыйынчылыктан кутулуш үчүн жаңы заман улуу кабары, мына жаңы замандын кабары буйрулду. Ошон үчүн жана эски динден чык, эски китептериң жарабайт, эски бийлигиң да жарабайт деп атканыбыз ошол да, эски медицинаңдын да алы кетти деп аткан ошол. Жаңы заман улуу кабары урпактарга буйрулгандан тартып эски замандагы адамдын эркиндиги жоюлду. Теңир күчтөрү, ошо арбайбы, аалам күчтөрү күн өткөн сайын ар тараптан адамзатты кысып, кылымдын мыйзамы күчөп, адам акылы мындан ары эч нерсени чече да, жетекте да, токтойто да албай калды. Мына окумуштуң деле эчтекени чечпей атат, байлык бийликтин үстүндө тургандар деле эч нерсени чечпей атат, жеке адам деле эч нерсени чечпей атат. Мындай оор тагдырдан кутулуш үчүн ар бир адам жаңы доордун талабын, табигый мыйзамын толук кабыл алып, тобосуна жанып, жараткандан, өзгө күчтөрдөн ошолорго анын астында алсыз экенин билип, эл арасынан суурулуп чыгып, элден суурулуп чык, элге караба, чыныгы жашоо маңызын, улуулук маданиятын, Теңирдин буйругун, эки дүйнө келечегин, жаңы заман кабарын ар инсанга жарыяласа, Көкө Теңир ошол инсанга кут жашоо, кең келечек тартуулайт, айтканы орундалат, элдик кызмат болот. Мындайча айтканда, ушул китепти ал, эфирди ук, элчилик да, элге жеткир деп. Алтын доордун кабарын өзгөчөлүгүн уккан мына ар бир адам умтулууга милдеттүү, улуулукка өскөнгө милдеттүү. Себеби кудуреттүү Теңир керемети күчүнө кирип, адамзаттын акылына эмес, акылдуулар бүттү, сезим туюмуна карап, жан дүйнөсүнө карап, табияттан кийинки жашоолорго же ушу жаңы доорго Жашоого орун берет. Алтын доордо жашоосун улантуу үчүн ар бир адам умтулуусу парыз. Ар бир үй бүлөдө ар бир адам касиетин кабыл алыш үчүн табигый илим алуу керек. Мына, ар бир адам, ар бир үй бүлөдө ар бир адам, бир эле киши эмес, табигый илим алуу керек. Табигый илимсиз жаңы доордо жашоо улантуу мүмкүн эмес. Табигый деген эме ааламдан түшкөн, естественный илимди. Азыр Теңир менен адамзаттын ортосунда ыйман ылгоо, эсеп кысап, чоң тазалоо, тактоо жүрүп жатат. Эми ошо Теңир күчтөрү менен ылгоо. Мына бүгүнкү күндө ошол кыйынчылык болуп атат, адамзатта кырсык болуп атат, бирөө ооруп атат. Азыр адамзат менен Теңир күчтөрүнүн ортосунда ыйман ылгоо, эсеп кысап, чоң тазалоо, тактоо жүрүп жатат. Мына, бүгүнкү күндө бурулуштан белгилүү болгон, бери белгилүү болгон кыямат күн ушул күндө деңгээлде жүрүп жатат. Жол жобо түшүп, адамзат көкүрөк сезим туюм аркылуу ааламдык жана могу адамдык жашоосун эгеси аалам күчтөрү менен эсеп кысаптан кийин өтсө гана жаңы доордо жашоого укук алат. Теңирдин куттуу илими гана ийгилигин берет. Жаңы доордо жерди жана элди сактоо, тегиз жашоо үчүн ушул куттуу илим гана жардам берет. Ар ким өзүнүн өмүрү үчүн күрөшүү күн тартибиндеги маанилүү иши, маселеси. Теңирдин буйругун жазуу элчинин, тилмештин милдети. Ал эми касиеттүү кабарды кабылдоо, мына ушул кабарды кабылдоо, коштоо, талкуулоо, элге жеткирүү ар бир адамдын парызы. Табигый мыйзам кабар тараткандыгы үчүн Теңир алдында күнөө эмес, тетирисинче чоң сооп иш болот. Себеби адашкан адамзатты агартуу, багыт көрсөтүп, парыз милдет аткаруу бул элдик кызмат, эки дүйнөдө эгеси сүйгөн элчи деп эсептелет. Мына, урматтуу улуу журтум, эмне кылыш керек бүгүнкү күндө? Эл арасынан суурулуп чыгып, мына ушул чыныгы жашоо маңызын, көктүн буйругун, ушу эки дүйнө келечегин, алтын доордун жарыялап, анан өзөгүңдү өстүрүү керек. Ошол адамдарга анан бак дөөлөт буйрулат, жаңы доордо жакшы жашай алат делип атат. Ошондуктан эми кызмат кылсаң, анан утуш берет. Мисалга, милицейский академияны бүткөндө эле генерал кылбайт да, ал ар бир азапты өтүп, кызматты кылган кезде, анан ошол бир участковый кылабы, анан ПОМдун начальниги кылабы, анан РОВДун начальниги кылабы, ушинтип, ушинтип, ушинтип отуруп бир утуш ошонун баары. Анысы кандай? Ошо сиз кызмат кылсаңыз, анан утуш берет. Анан должностуңуз чоңойгон сайын сиздин да укугуңуз кеңейет да. Ошондуктан кыргыз ошо Кудайдын ордун, ошо генералдын ордун тейлеп калып атпайбы, тартипти көзөмөлдөп. Анысы кандай? Ошо кыргыз ошо кызматыбыз менен гана утуша алабыз.